Чокусундай кетпей дайым карлары, тонун тийип бабаларга жардамы, суук кезде катып жылы койнунда тоодо калган кубанычы арманы деп Кыргыз Республикасынын ардак грамотасынын ээси акын журналист Гүлжамиля Шакированын жарык көрбөй калган ырлар жыйнагы жарыкка чыкты. Татыктуу талантты эли сыйлап алат экен. Мынакей суроолоруң бар дегендей, биздин Гүлжамиля Шакирова эжебизди бүгүн эскерип отурабыз. Мынакей Айсалкын Сооронбаева деген кызыбыз чогултуп түзүүчү болуп жазып өзү дагы Гүлжамиля эженин жарыяланбай калган ырларын баарын топтоп, анан замандаштардын эскерүүлөрүн топтоп, жакшынакай китеп кылыптыр. Бактыбүл Сейитбековдун редакторлугу алдында ушундай ыргайланган өмүр деген китептин бүгүн мына таанытымында болуп атабыз. Ошол эле автор Айсалкын Сооронбаевдин мына Өргүзар гүлдөгөн кезде деген өзүнүн автордуктагы чыгармалары, анан балдар үчүн жазылган жомоктор, ошо 3 китеп бүгүн таанытым болуп атат. Бирок мунун негизгиси ушу биздин баарыбызды толкундатканы Гүлжамиля эже жөнүндөгү ушул китеп болду. Бул жерде эженин өзүнүн көзү арда жарыяланган үлгүрбөй калган чыгармалары, кол жазмалары дагы ойлору топтолуп, анан замандаштардын эскерүүлөрү абдан жакшынакай китеп болуп окурмандардын колуна тийип атат. Бул өтө жакшы саамалык. Ыргайланган өмүр деген аталыштагы китеп менен кошо акын Айсалкын Сооронбаеванын калемине таандык Өргүзар гүлдөгөн кезде, Тагдыр сыноосу, балдар жомоктору деген жаңы китептердин да бет ачары болду. Ошону менен бирге акындын эмгектери жөнүндө эскерүү жаздыш, анын басып өткөн жолун билүү абдан оор болду дейт акын. Мындай 3 китептин таанытымын өткөрүп жатабыз. Бул китептин Гүлжамиля Шакирова эжекебизге ушул дүйнөдөн өтүп кеткен ошо 2 жылдан ашып калды. Бул эжекебиз абдан жакшы акын, чыгармачыл инсан, кыргыз журтчулугу тааныган жазуучу акын эжекебиз эле. Радиодо көп жылдар иштеп, атагы таанымал. Бул эжебиз жөнүндө бир эскерүү жаздым. Бул китепте, эскерүү китепте ыргайланган өмүр өздөрүнүн калемдештери, радиодо бирге иштеген кесиптештери ошолордун алган маектер бар, эскерүүлөр жаздык. Анан өзүм эжени көп жылдан бери тааныйт элем. Ошо эже жөнүндө өзүмдүн ойлорумду, кирис сөзүмдү жана эже менен болгон маектеримди киргиздим. Эженин ушул убакка чейин жазып, бирок китептерге чыга элек. Эже жазган экен, бирок китептерге чыкканга чейин үлгүрбөй өтүп кетти бул дүйнөдөн. Эжен элге таанылып элек жаңырларын жазып ушуга чыгардым. Кудай кааласа элге жетсин деп. Эжекебиздин 60га жакын угундурлары бар. Аларды элдер угуп жүрөт, билип жүрөт. Мен Кудай кааласа жаңырларына дагы обончулар окуса, обон жазып элге жеткирип, эженин мындан аркы жолу да улансын деген изги тилегим бар. Гүлжамиля эжеңди сүйлөш, Гүлжамиля эженин атын унуктурбаш биздин милдетибиз деп ойлойм. Гүлжамиля Шакирова Актала районундагы Жаңы Тилек айылында туулган, Кыргыз мамлекеттик университетинин филология факультетин бүтүргөн. Токтогул атындагы Адабият музейинде, эне тил гезитинде, Кыргыз радиосунун Казына чыгармачылык бирикмесинде эмгектенген. Гүлжамиля эже Кыргыздын кан жанына мүнөздүү, улуттук көрөнгөнү, улуттук нарк кааданы сактаган абдан намустуу кыздарынын, намустуу аялзатынын бири эле. Ошол Кыргыздын келечеги үчүн, Кыргыздын кыргыз болуусу үчүн абдан күрөшүп, атуулдук мүнөздөгү мыктырларды жазып, жана ошол элге сабак боло турган мыкты көркөм публицистикалык уктуруулардын циклын даярдап кетти да. Ушу Кыргыз радиосунда Мен кыргызмын деген уктуруусу, Нуска деген түрмөгө, Кыракы кыргыз дүйнөсү деген уктуруусу менимче ар бир кыргыз баласынын кулагына күмүш сырга деп ойлойм. Кыргыздын намысына тийген, Кыргыздын улуттук аң сезимин ойготкон чакырыктарды жасар эле. Анан өзүндө дагы ушунчалык бай көрөнгө, бай билим бар эле. Ошондой бир Кыргыздын мына керемет Теңир тоодо, Акталаада чоңоюп өсүп, ошол мурунку ата бабадан келаткан уютку ушу Гүлжамиля эжеде бар эле да. Анан бул киши ушул кыргыз болуп жашап өттү. Кийген кийими дагы, жүргөн турганы дагы ушунчалык улуттук каадага бай адам эле. Мен 30 жылдай бул киши менен чогуу иштештим. Ошондуктан абдан жакшы билем десем болот.
биздин улуттук телерадио корпорациясына чоң эмгек сиңирди. Бүгүнкү күндө кыргыз кыздар поэзиясынын мындайча айтканда казынасын байытып бир топ ыр китептер жазды. Аларга бир топ обондор чыгарылды. Ошонун баары эжеге экинчи өлбөс өмүр тартуулап турат. Жамиле эжени канча деген баягы күйөрмандар, окурмандар, замандаштары, калемдештери баары айтат, өтө мекенчил депчи. Албетте мекенчил, элин жерин сүйгөн, манасты бийик туу туткан ушундай кыйын акын эле. Аял катарында, эне катарында, курдаш эже катарында өтө назик, аялдык бир чоң касиети күчтүү, ушундай жаркылдаган мүнөзү бар, шаңкылдаган үнү бар, ырдаса сөздөрү, жамактаган сөздөрү ушундай бир өзгөчө бир көп кырдуу талант болчу да. Гүлжамиле эженин жанында көп жүрдүк, бирок ошентсе дагы ал эжебиздин бир көп сырларын, ичинде катылып кеткен купуя сырларын өзү менен кошо кетти. Ошонун четин мага чыгарып айтып, ошентип жүрүп, мына сен эми ушул бул ырчылар мурда кайда эле тобун өзү түптөп негиздеген ушул ырчыларды нарын жергесине алып барып концерт койсом деп тилек кылдым эле. Менин өзүмдү мүнөзүмдү билесиң да, мен бирөөлөргө ушундай жагалданып концерт коюп аттым эле, билет алып койчу же мындай кылып койчу деп суранбайм. Ошону сен уюштуруп берчи деп анан экөөбүз биргелешип ушул концерт жөнүндө сүйлөшүп жүрүп эле анан капысынан ошентип кете берди же. Анан карабайсыңарбы, эми ошол күмбөзүн коюп келгенче, бейитине барып коюп келгенче тобунун баардыгы биригип бир ойдо болуп, анан эми сен Гүлжамиле эжеңдин ушул ишин алып кетти, аны мага тапшырган. Гүлжамиле Шакирова көп кырдуу талант болгон, ыр жазгандан тышкары ал мыкты ырдаган. Ошондой эле анын тамаша сөздөрү ол турган жерде күлкү шаң менен коштолгон деп эскерет Бактыгүл Турова. Биз жаш кезибизден ушу кыргыз поэзиясында бирге чыктык, бирге таанылдык. Анан бул бизден айырмаланып көп кырдуу талант болчу деп айтсам болот. Мисалы биз ошо поэзиянын калемин кармап жүрсөк, Гүлжамила бул мыкты журналист, мыкты жанагындай уюштургуч, кол өнөрчүлүгү дагы өзүнчө бир өнөр болчу. Аял кишинин колунан чыккан бул чоң өнөр дагы ар кандай кийимдерди сонун кылып өзү тигип кийчи, ар кандай кыргыздын улуттук буюмдарын жасачы. Ошонун баардыгы көп кырдуу талант экен. Анан мыкты пародист болчу бул. Кимди болсун, кандай турганын, кандай сүйлөгөнүн кемелине келтирип туруп туура берчи. Гүлжамиле Шакирова эженин жакын санаалаштарынын эскерүүлөрү болду. Бул 3 китепке тең мен редакторлук кылдым. Ушул бүгүн ушул Гүлжамиле Шакирова эжекебиздин эскерүү кечесин кошо өткөрүп атабыз, презентация кошуп. Андан кийин бул дагы деле ушул Айсалкын Сооронбаеванын Өрүкзар гүлдеген кезде деген жашынакай поэзия китеби ыр жыйнагы чыкты. Ал эми 3-чү китеп болсо, бул 3-чү китеп дагы бир абдан чоң жаңылык. Бул жерде балдар үчүн жомоктор. Бул китепти Айсалкын Сооронбаева менен Эрнисбек уулу Дурусбек экөө чыгарды. Бул жерде абдан балдарды жана тарбиялоодо, телефондон алаксытуунун бир жаңы ыкмасы, жаңы жолу десек да болот. Бул жерде ар бир баланын өзүнүн түстүү сүрөттөрү менен коштолуп, ошол балага, ошол кызга атайын жомоктор жазылып, атайын ырлар жазылып, бул жерде ошо оңду жолго да тууралап, Манас ата жөнүндө жомок, Семетей ата жөнүндө жомок, Гүлчөрө жөнүндө жомок деп ушундай бир ар бир баланын өзүнө ырлар жазылып, жет атасын жазып, ата тегин жазып, ушундай бир балдар үчүн абдан жакшы жомок китеп болду. Алыкул Усманов атындагы улуттук китепканада жаңы китептин бет ачарлары менен кошо эскерүү кечесинде акындар, жазуучулар, коомдук ишмерлер менен кошо бул ырчылар мурда кайда эле тобу келишти. Гүлжамила жөнүндө айта берсем сөзүм көп, түгөнбөйт. Эч качан
дайыма жүрөгүмдө жакын досум эле мынантип баскан сайын ар бир кыялдарын эстейм, адамгерчиликтерин эстейм. 10 жылдыкты беребиз деп, мына быйыл беребиз 10 жылдыкты белгилейбиз деп аткан жылы тилегине жетпей өтүп кетти. Бирок өзү өтсө дагы биздин жүрөгүбүздө дайыма кошо жүрөт кыялдары, сүйлөгөн сөздөрү, тамаша көйү, ушундай бир бизге ушундай бир жаныбызда жүргөндөй болуп эле жүрө беребиз да.